Ассалому алейкум, достор, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн мен сиздерге Ош рекламанын бул чыгарылышында Ош шаарындагы Западный микрорайонунан сатыла турган эки бөлмөлүү кооз квартираны тартып көргөзүп, бүт баардык маалыматын алып бермекчимин. Анда назар салыңыздар, мен сиздерге даректерин түшүндүргөнгө аракет кылайын. Действительно, мындай өтө сонун, четкий квартира экен. Мына ушул беш кабаттуу домдо жайгашкан. Бул беш кабаттуу домдун адреси болсо Кулатов 15. Западныйдагы Ак Ниет аталышындагы чоң маркетти билесиздер. Анын жанында болсо Блондер аталышындагы ресторан жайгашкан. Ошол Ак Ниет, Блондердин артына эле өтсөңүздөр, бул жактагы жол менен ушул домдун алдына кирип келесиздер. Домдун алды кеңири кенен, бул тараптарга кеңири машинаңыздарды токтотуп кое берсеңиздер болот, парковочный местолору бар. Бул тарапта болсо өзүнүн детский площадкалары, скамейкалары, бүт баардыгы каралган. Эң негизгиси, домдун алды жашылдандырылган. Жанагы сатыла турган квартира болсо Кулатов 15 адресинде жайгашкан беш кабаттуу домдун алтынчы подъездинде, төртүнчү кабатында. Так, достор, жанагы сатыла турган эки бөлмөлүү кооз квартиранын алдына дагы келдик. Жол тараптан адрестерин бүт баардыгын түшүндүрдүк. 105-сериядагы беш кабаттуу домдун төртүнчү кабатында жайгашкан. Подъезддерин көрүп атасыздар, кеңири кенен, ремонттору дагы орточо экен. Чыгып, төртүнчү кабатка чыгып келе бересиздер. Азыр колдон келишинче бүт баардык маалыматын тартып алып берген аракет кылам. Эгерде кандайдыр бир сурооңуздар пайда болгон болсо, ээсинин номери экранда жазылган, чалып, сүйлөшүп, келип көрүп, дагы толук маалымат алып кетесиздер. Подъезддери мына ушундай. Бул жакта брон эшик коюлган. Брон эшикти ачып, квартиранын ичине кирип бара бересиздер. Эки бөлмөлүү квартира, ремонту өтө сонун, келип жашай бересиздер, эч жерин эч нерсе кылыштын кереги жок. Жалпы аянты болсо 48, сериясы болсо 105. Эми 105ти билесиздер, киргениңиздерде прихожкалары дагы кеңири кенен, кысылбай каалаган бөлмөңүздөргө кирип бара бересиздер. Сол тараптан баштай берели. Бул конок бөлмөсү, зал. Бөлмөлөр кеңири кенен, потолоктору бийик, айнек терезелери пластик, бүт баардык отоплениянын батарейкалары алмаштырылган, чоң чоң батарейкалар орнотулган. Мындай айтканда, сквозной квартира, эки тараптан тең күн тийип турат, эки тараптан тең шамал жүгүрүп турат. Бул домдун алды, двору. Мына ушундай чоң батарейкалар орнотулган. Бул жакта жанагындай пластикке алмаштырылган экен трубалары. Сериясы 105, жалпы аянты 48, ремонту өтө сонун. Асты ламинат, дубалдары моющий обой, потолоктору натяжной, жакшы жарык бергич люстра дагы коюлган. Бул ошондо конок бөлмөсү болду. Чыкканыңыздарда бул тарапта ата энелердин уктоочу бөлмөсү жайгашкан. Бул сатыла турган квартирадан эмнени көрүп аткан болсоңуздар, кээ бирки буюм тайымдар кетет, кээ бирки буюм тайымдар калат экен, ал жагы келишим түрдө болот экен. Ремонттору өтө сонун, мага жакты, мындай сонун квартира экен. Бул жака чыксаңыздар, өзүнүн балкону дагы бар, домдун арт тарабын карап калат. Бул жакта жанагы мектеп дагы жайгашкан Западныйдагы. Балкону дагы кеңири кенен, ремонт кылып, балдардын уктоочу бөлмөсү кылып алсаңыздар дагы болот. Балкону өтө кеңири кенен экен. Оң тарапта мына ушундай өзүнүн шкафчиги дагы бар, размерине ылайыкталып жасалган. Так, бул тарапта мына ушундай кладовкасы дагы бар. Бөлмөлөрү кеңири кенен, ремонттору өтө сонун. Мына ушундай отоплениялардын батарейкалары алмаштырылган, жанагындай трубалары дагы мына ушундай пластик трубаларга дагы алмаштырылып, мындайча айтканда, полный ремонт болгон экен колдон келишинче. Документ маселесине келе турган болсок, бүт баардык документтери так, эч кансанабай кеңири ала берсеңиздер болот. Спальныйдан чыкканыңыздарда оң тарапта ваннасы, полу, дубалы кафель, күзгү, раковина, аристон ванна, бүт баардыгы бар. Мына ушундай. Так, квартирага киргениңиздерде оң тарапта мини шкафчиги дагы бар экен. Ушул жерге кийимиңиздерди тизип, бут кийимиңиздерди койсоңуздар болот. Кухнясы дагы кеңири кенен. Мына ушундай сонун кухонный эмеректер орнотулган. Газ печка, вытяжка, бүт баардыгы бар. Так, ошондо бул кухня болду. Бул жакта болсо ажатканасы, полу, дубалы, бүт баардыгы жаркыраган кафелде. Ремонттору өтө сонун экен. Сквозной квартира, айтып өттүк, эки тараптан тең күн тийип турат, эки тараптан тең шамал жүгүрүп турат. Эми баарыңыздарды кызыктырган баасын айтайлы. Колдон келишинче маалымат алып бергенге аракет кылдык. Баасы болсо 55 000 долларга бааланды. Эми өзүңүздөр билесиздер, айткан баасында эч ким сатпайт, албетте эле соодалашуу болот, кыргызчылык кылып дагы түшүрүп берет. Вариант жолдору жок, только нак акчага сатылат экен, ушуну дагы эске алыңыздар. Эмне дейбиз, баарыңыздарга ийгилик. Ушундай сонун райондо жайгашкан ушул эки бөлмөлүү кооз квартираны колдон чыгарбаңыздар. Мектеп, бала бакча, магазин, сквер, бүт баардыгы жакын, пешком эле барып келе бересиздер. Баарыңыздарга ийгилик.